Өмүрзак деген бала бар. Кече Адахан Кимсанбашты Адахан деп багы бешигин тербеткенсип Адахан деп. Бул бала жөнүндө айтып кетейин туугандар. Бул бала өзү жаш эле бала 86-жылкы 2018-жылы соттолгон мал уурулук боюнча. Мен сиздерге ачык эле айтайын. Бул баягы кече түрмөдөн чыкканда Садыр Жапаров мыйзамсыз канча деген 2000ге жакын мыйзамсыз бошотулган зектер бар туугандар. Өзүнө окшогон зектерди бошотуп жүргөн. Ошонун бирөөсү мына Өмүрзак деген мына кече ушул бала баягы Адахан деп мен ачык менен сүйлөш деген бала жамандап аткан мына бала туугандар. Бул Өмүрзак өзү 86-жылкы 2018-жылы соттолгон кыргыз мыйзамы менен 165-статья менен 5 жылга соттолгон экен туугандар. Бунун срогу боюнча 2023-жылы чыкмак экен туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына көрүп атасыздар. 2023-жылы чыкмак экен. А Садыр Жапаров алда мыйзамсыз чыгып кетти да. А Садыр Жапаровдун түрмөдө отурушу 2025-жылга чейин болчу туугандар. Себеби бунун мыйзамсыз бир түндө актап коюп, райондук сот менен Садыр Жапаровду актап, өзү аз келгенсип аркасынан 2000ге жакын зектерди алып чыгып кетти. Жалаң баягы Кудайдан жок качкан уру-пуру, мошенник, аферист, мошенник ушул бардыгын өзүнө окшогон баягындай заразаларды алып чыкканда мындай айтайынчы. Гниндалардычы, нак зекпуруштардычы ушу элдин канын иче турган, элге жакшылык кылбаган жалаң баягындай өлгөн зектерди алып чыгып, азыркы ошол чыккан зектердин айынан бизде кыргыз элинде ушундай кабыстар, ушундай коркутуу үркүтүүлөр, жамандоолор, бирөөнүн аброюна шек келтирип, далилсиз эле айтып, темирдей тартип деген сөздөрдү нурдоп алгандай. Бул сөздөр Адахан Кимсанбаевдин сөздөр. Темирдей тартип, мыйзамдуулук, адептүүлүк деген сөздөр бул Адахан Кимсанбаевдин сөзү туугандар. Анан каяктагы ошо Адахан Кимсанбаевдин сөзүн урдап келип эле булар өздөрүнө эле жаза берет. Жок туугандар, андай болбойт. Булар троллор, булар дакансаларды мен айтып кетейин туугандар. Бул дакансалар Кудай кааласа убакыты келип калды. Кыргыз элин көзүбүздү ачалы. Булар кыргыз элин алдап келди, дагы эле алдап келип атат. Ошол гаранттын, коргошууну, казино пуруштун, аферисттин, мошенниктин, суицидчиктин кылган иштерин, мыйзамсыз кылган иштерин булар защита кылып, элге башка маалымат берип туугандар чыгарып атат. Ушул нерселерге мен сизге чакырып кетем. Ишенмеңиздер. Бу адамдар, ушуга окшогон мына Бекзат, Бакай, мына Өмүрзак, ушуга окшогон адамдар бул кончен адамдар. Мына ачык айтайынчы туугандар. Укамбаска сенчу. Мен укамбасага он үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун баарыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу баламды басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда банк ачылган. 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Бекзат боюнча туугандар. Бекзат бул жакшы текшерип көрсөңүздөр, псих больницада учету бар туугандар. Мен дагы бир нерсе кылып айтып кетейин туугандар. Мына бүгүн эфирди көрүп отуруп, баягы тролл бар, Бакай деген тролл бар. Бүгүн уже ошол өзүнүн шефине чыгыптыр. Жаныңызда ошол нерселерди көрүп калдым.
Бирок туугандар, булар элди алаксытып атат, алаксытып алып элди алдап атат. Башка нукка буруп, элдин манайын бузуп, ушу башка нукка буруп кетти. Биз азыр кыргыз эл эмне кылышыбыз керек туугандар? Мен сиздерге айтайын, алданбайлы туугандар. Ушу окшогон мошенниктерге алданбайлы. Мына канчалаган мошенниктер ушулардын айынан биздеги Баткенде жергесинде набыт болушту туугандар. Ушу окшогон акмактар, конченый адамдар, конченый, мен буларды конченый адам дейм. Себеби буларда нет, баягында намыс деген жок. Булар ошо Садырдын көтүнө кирип алган. Мындай айтканда Садырды жалап отурушат. Бак, до конца мен сиздерге айтып коеюн. Себеби буларга терет нече отургандар. Булар түрмөдө отуруп үйрөнүп калган мындай. Булар түрмөгө деле барып отура берет башынанчы, себеби өзүнүн үйү. Садыр деле түрмөгө барып отура берет, ал себеби өзүнүн үйү. Мына мисалы, эртең мына мыйзам чегинде чара көрүлө турган болсо, Садыр Жапаров камалат, Ташиев камалат, министр оборона калат, МВДнын министри камалат, Тажикстандын элчиси камалыш керек туугандар, министр иностранных дел камалыш керек. Камала турган адамдар көп. Себеби өз жумушуна кайдыгер карап, шалакылык кылып, өз милдетин аткара албаган буларга бардыгына иш козголуш керек. Иш козголуп туруп, бардыгы тергелип бүтүп, сотко өтүп, булар мыйзам чегинде кыргыз мамлекетинин мыйзамында сотко өткөзүп берип, соттоп, өмүр бою эркинден ажыратылган статьялар. Өтө оор кылмыштар булардыкы туугандар. Ошон үчүн кыргыз элим уктабайлы. Мен сиздерге айтып кетейин. Бул нерсе кайталанбайт деп эч ким кепилдик беребейт туугандар. Садыр Ташиев жеке баш менен жооп берет туугандар. Ошо жеке баш менен жооп берип, ошого салым кошкон троллдору, ватниктери, дакансалар да жооп бериш керек туугандар. Мен ошого кыргыз элин чакырып кеттим. Ошо окшогон акмактарга ишенип, мына кыргыз элинин эгемендүүлүгүн, территориальный целостности бузганды, мына бузулуп кетейин деп чуть-чуть калды туугандар. Ошон үчүн кайдыгер карабайлы туугандар, кайдыгер карабайбыз. Сурооңуздар болсо бериңиздер, сурооңуздарга жооп берейин туугандар. Туугандар, бул жерде каралуу эмес. Бул жерде бийликке сын пикир туугандар. Кемчиликтерин айтып атат. Ошон үчүн барын айткан. Бул жерде каралуу эмес. Действительно лохтугу лох экен. Мен onu мурда эле билетем. Садыр Жапаров лох экен да мындай. Биз азыр кыргыз эл эмне кылышыбыз керек туугандар? Мен сиздерге айтайын, алданбайлы туугандар. Ушу окшогон мошенниктерге алданбайлы. Мына канчалаган мошенниктер ушулардын айынан биздеги Баткенде жергесинде набыт болушту туугандар. Ошого окшогон акмактар, конченый адамдар, конченый, мен буларды конченый адам дейм. Себеби буларда нет, баягында намыс деген жок. Булар ошо Садырдын көтүнө кирип алган. Мындай айтканда Садырды жалап отурушат. Бак, до конца мен сиздерге айтып коеюн. Себеби буларга терет нече отургандар. Булар түрмөдө отуруп үйрөнүп калган мындай. Булар түрмөгө деле барып отура берет башынанчы, себеби өзүнүн үйү. Садыр деле түрмөгө барып отура берет, ал себеби өзүнүн үйү.